Ошондо эле өлтүрүп салыш керекпи эми? Ошондо эле бир талкалап сындырып салыш керекпи? Акың жок, акың жок. Алланын алдында өтө чоң күнөөкөрсүң, дозокко барасың. Акыркы күндө аялдарга көп зулумдук болуп кетти, таксыр. Мейли, сиздин оюңуздагыдай аял бузулду деп коелу. Ошондо деле аны кол салганга, уруп тепкилеп, сындыра чаап, акыры барып өлтүрүп, жириктей бергенге акың жок. Эртең кыямат күнү жаман болосуң да. Мына канча окуя болуп кетти азыр. Андай болбойт. Ушунчалык жакпайбы? Анда жактан ажыраш, болду, башка аял алып ал. Бирок сен аны бир жерин сындыра чапканга, өлтүрө чапканга акың жок, совсем акың жок. Кордогонго таптакыр акың жок сенин. Ал адам, ал эне, ал дагы Алла жараткан, Алланын бендеси. Ал дагы. Даже жаныбарды кордогонго уруксат жок бизде. Ал айбан эмес, инсан да, мусулман, сенин балдарыңдын апасы. Алла, Алла, бул динсиздикчи каяка нерсеге алып барат бизди? Алла көрүп турат, угуп турат. Алла дин берген. Жакшы жаша, болсо жакшы ажыраш. Мына динибиз эмнени үйрөтөт? Жакшы жаша, таптакыр болбой атабы, жакшы ажыраш. Душмандашып ажырашпа, кордук кылып, кан төгүп, өлтүрүп ажырашпа. Эмне кылды? Өлтүрдү. Сен эмне болдуң? Эми өмүр бою тиякта, каякта, түрмөдө. Бала чака эмне болду? Кимдин баласы? Ойбой, кимдин кызы? Карачы, сен бир целый үй бүлөнү талкаладың, динди караладың. Кичине эсибизге келели, урматтуу эркектер. Алла Таалам, альхамдулилля, акыл берген, күч берген, бала чаканы эме кылып берген. А муну эркектен тарбия сизден, жакшынакай караган сизден. Бирок баягындай чек бар да, таптакыр болбогон. Ошондо кээде айтышы мүмкүн эркектерчи: «Менин сөзүмдү укпайт, мындай кылат, тигиндей кылат, мындай кылат». Хорошо, сиз менен макул болоюн. Мен ошондо эле өлтүрүп салыш керекпи эми? Ошондо эле бир талкалап сындырып салыш керекпи? Акың жок, акың жок. Алланын алдында өтө чоң күнөөкөрсүң, дозокко барасың.